Эфирде кылмыш, кырсык жана түрдүү өзгөчө кырдаалдарды камтыган телегүзөт программасы. Аны мен Самат Асипов алып бармакчымын. Саламатсыздарбы? Узап бараткан апта адаттагыдай эле элдин эсинде жол эрежелерин одоно бузган айдоочулар, мыйзамсыз баңгизат жүгүртүү, аны таратуу аракеттери, паракорчулук, мындан сырткары түнкү маалда элге уйку бербей, жарандардын тынчтыгын бузган бейбаштардын кылыктары менен эсте кала турган болду. Анда эмесе биздин бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Нет, я оттуда уехал, и она резко остановилась. Вот здесь вот. Потому что здесь ехала машина. Данияров Алишер аттуу жаранга 3000 сом айыппул салынган. Ол бака салбаттым өчүрүлө салсыз. Пойдемте, покажу. Я ж на светофоре остановилась. Хорошо, я покажу вам. Выйдите из машины, пожалуйста. Он сказал, еще 10 тысяч сомов тоже дайте. Я позвонил мой контрактор там по университету, он позвонил милиция. Мыйзам tutib басый бергенде не кылат ама не мен качкыда атам бу жерде. Кармап барбай. Биз сиз менен бул жерде 1 сааттап турган убактыбыз жок. Өткөн аптанын ишемби жана жекшемби күндөрү телегүзөт программасынын кызматкерлери Бишкек шаарынын жол коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынын өкүлдөрү менен биргеликте атайын рейдтик иш-чараларга катышып, анын жүрүшүндө жол эрежелерин бузууга байланышкан бир катар мыйзам бузууларга күбө болушту. Маселен, бир канча жылдан бери Борбор калаанын жана анын чет жакасындагы жолдордун четинде күйүүчү майды мыйзамсыз саткандар менен күрөшүү маселеси олуттуу көйгөй болуп келет. Айрым жарандар жол четине эле байма-бай базар түптөп, ал жерде өрт тутанып кетүү коркунучу жогору болгон күйүүчү май сатып жатышканына дээрлик баардыгыбыз эле күбө болуп жүрөбүз. Ооба, бул жерлерде бензиндин баасы май куюучу жайларга салыштырмалуу 1-2 сомго арзаныраак. Бирок коопсуздук маселеси, анан дагы көчөдө бөтөлкөлөп сатылып жаткан майдын сапаты канчалык деңгээлде талапка жооп берет деген маселе экинчи орунда калууда. Соодагерлер болсо май сатып жан багып жатышканын айтып, мыйзамсыз аракеттерин азырынча токтотуу мүмкүн эмес дейт. Алдыдагы сюжетте рейд учурунда орун алган окуяга токтолобуз. Бул жакта бензин алып чыгып саткандын себеби эмнеде болуп атат? Семья багыш керек да. Семья багыш керек. Эмеге жумушка алышпаса, уже кардым. Камак сатчу жана бензин, плакат, знактарды согласиясы жок. Сатканы, койгону, илгени болбойт дейт. Ошол боюнча сизге азыр 179 статья час бирдин негизинде 30 эсептик көрсөткүчтө 3000 сом айыппул салынган. Дагы келебиз, дагы турган болсо дагы жазып беребиз. Кийинкисинде дагы башкача мыйзам чегинде карайбыз. Эсиңиздерде болсо, өткөн айда эле Кыргызстанда тынчтык жөнүндөгү мыйзам кабыл алынып ишке кирген. Анын негизги максаты түнкү убакта калктын тынчтыгын жана бейпилдигин камсыз кылууга багытталган. Маселен, министрлер кабинети бекиткен эрежеге ылайык жумуш күндөрү саат 22:00дөн таңкы 7:00гө чейин. Ал эми дем алыш жана майрам күндөрү саат 22:00дөн эртең мененки 9га чейин үн басымынын жана ызы чуунун белгиленген деңгээлинен ашууга жол берилбейт. Бирок бул мыйзамга да баш ийбегендер четтен чыгууда. Ооба, көңүл ачуу жакшы нерсе. Бирок ошол эле учурда башкалардын да тынчын албай, баардык нерсеге чеги менен мамиле кылуу зарыл. Мынтип коңшуларынын тынчын алып, дем алышты ызы чуу менен өткөрүп жаткан жарандардын үстүнөн тартип коргоо органдарына арыз түшкөн. Кийинки сюжет мына ушул тууралуу. Кайсы Биг мама. кошуналармен Тоже отдыхает, да? кечирим сурайлы. Подожди, соседи сказали. Раз, два. Биг мама, можно? Подожди, можно я Биг мама скажу? Подошли соседи, сказали, раз, два, позвонили в дверь. Раз, мы не успокаиваемся, да? Нам никто ничего не сказал. Дай договорю. Подожди, дай договорю. Предупреждали? Нам ни соседи, никто, ни раз, ни два. Биг мама, вот я разговариваю. Сейчас официально. Давайте. Да, я говорю. Они не виноваты. Нет, просто, понимаешь? Они пришли повысить. Если соседи мешают, я им раз звоню, два. Если они не понимают, я вызываю Просто милицию. позвони. А они просто позвонили. Это А, вот так соседи, получилось, да? да. Окей. Быйылкы 2025-жыл жаңырары менен милициянын кайгуул күзөт кызматынын кызматкерлери жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо, жол эрежесин бузгандарды аныктоо жана ошондой эле коомдук тартипти жөнгө салуу боюнча атайын рейдтерди өткөрдү. Анын негизги максаты албетте жол кырсыктарын азайтуу, аны менен катар айдоочулардын жолдо жүрүүдөгү жоопкерчилигин жогорулатуу болуп саналат.
Ички иштер министрлигинин милициянын кайгуул күзөт кызматы уюштурган рейдке биздин чыгармачыл топ дагы катышып, анын жүрүшүндө мас абалындагы бир канча айдоочулар жана башка себептер менен жол эрежесин бузган жарандар аныкталды. Милде сержант Базарбаев, кандайсыз? Байкайсыз, бизде 20 январга чейин Бакус аталышында рейд жүрүп аткан, ошонун өзүндө тосуп текерип атабыз. Азыр могу бир үйлөп берсеңиз байке. Приборун алып келбейсиз. Прибор дегенде бизде жок, наркологияга барып өтүп коем десе жүрүңүз байке, ошол жактан анда. Бизде бир аз жыттансаңыз башка болсо алып барыш. Жыттанса мен ушинтип прибор сурамак. Кандай дейсиз? Эми сурай берет байкеси. То есть үйлөп коюудан баш тарттыңыз, автоунааңызды ушул жерге токтотуп коесуз, кайра ушул жерге эле сиз текшерип бүткөндөн кийин машинадан түшүңүз, чекеге алып кетет. Наркология Силерде прибор болуш керек да, мен убакыт бизде жок да байкеси. Эмне кыл дейсиң? Мен убакыт Бизге камсыздалат. Аны эми 102ге чаласыз дагы прибору жок экен деп туруп арызданып көрүңүз. Анан мага айтса мен айтам, мага берген эмес. Мисалы тек ватык жок болдум деп атат. Жок болсо, пожалуйста, сиз кете бересиз. Эмне буруп кетти? Эмне болуш керек да, мен Мыйзамда андай жазылбаптыр да байке. жазылган. Кайсы жерде жазылды? Көрсөтүңүзчү мага. Любой жерден эле тоскондо прибор сураганда прибор алып Ошол кайсыл жерде жазылган көрсөтпөйсүзбү? Силер көргөзбөш керек да. Өзүңүзгө эле жеке эле маселе жаратпай, мыйзамдуу түрдө. Жок, ошол мыйзамдуу түрдө ошол Наркологиядан алып келип күтүп турам бу жерде. Бизде жок дейм байке, бизде. Эми чалбайсыңар алды, рациаңар менен чалып. Кимге чалыш керек? Кандай чалыш керек? Кимге чалыш керек? Эми бар да силердики амай. Жок да байкеси. Атыңыз ким? Эрлан. Эрлан байкеси. Болуңуз. Машинаны чекеге алып токтотуп, машинага барабыз, токтотобуз. Биз да кайра ушул жерге эле, ушул жерден айдап кетип калабыз машинаны. Ушуга катар эле эс алуу күндөрү шаар ичинде мотоцикл башкарган айдоочулардын катышуусундагы бир нече жол кырсыктары катталды. Маселен, мына бул сиздер көрүп жаткан мотоциклды башкарган адам Жибек жолу Үмүталиев көчөлөрүнүн кесилишинде жол жээкте токтоп турган автоунааны артынан келип сүзгөн. Мындай кырсыктар көбүнесе унааны катуу ылдамдыкта айдаганын себебинен келип чыгууда. Айрым учурларда өтө олуттуу кесепеттерге дуушар болгондору да бар. Эми эки айдоочунун бул кырсыкта болгон аракеттери мыйзам чегинде териштирилип, укуктук баа берилет. Оттуда вот. Нет, я оттуда мы ехали, она резко остановилась, вот здесь вот. Потому что здесь ехала машина. Машина пошла на поворот, я еду за ним, потому что мне надо повернуть на светофоре. Программабызды жол эрежелерин сактабай, ар кандай кырсыктарга себеп болгон айдоочулардын жоруктары менен улантабыз. Милициянын кайгуул күзөт кызматынын кызматкерлери кырсыктарды алдын алуу максатында дээрлик күн сайын күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Кийинки репортажда сиздер терезесин мыйзамсыз караңгылатып, тартип коргоо органдарынын кызматкерлерине баш бербеген айдоочулардын жоруктарына күбө болосуздар. На ВАЗ-2107 автоунасы подложный госномер менен айдап чыгат. Бишкек шаарында синтетикалык баңги заттардын өзгөчө ири партиясын таратуу аракетине бөгөт коюлду. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Анда белгиленгендей, өткөн аптада ИИМдин баңги заттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы өлкө аймагында синтетикалык баңги заттарды таратуу жана сатуу каналын жоюу боюнча атайын операцияны ийгиликтүү жүргүзүшкөн. Кылмыштын бардык деталдары менен кийинки материалда тааныштырабыз. Мына ушун менен биз программабызды жыйынтыктайбыз. Аны мен Самат Асипов алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.